келтетилген күндөр деп тема усталып алдык. Ардактуу замандаштар, өзүңүздөр билгендей, баягы өзгөчө күз башталганда аш тойлор көбөйөт дагы, анан ата-энелерибиз айтып калчу эле, эс алсак болот тамак аштан деп. Анысы кандай, мына ушул жеңилдетилген күндөрдү кантип өткөрүшүбүз керек? Эмнелерге көңүл бурушубуз керек? Атайын адисти чакырдык. Тибет медицинасынын доктору, биздин студиябыздын коногу Анархан Надирова келип отурат. Куш келгиз эжеке. Саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Майрамыңыз менен. Рахмат өзүңүздүн жалпы майрам деп атабыз. Мына ушул келген аш тойлордун аралыгында өзүбүз баягы саат 6-дан кийин тамак жебеш керек деген менен биз 12-ге чейин жейбиз да, кантип жебей коебуз? Жеңилдетилген күндөр бул мезгилге ылайыкпы? Бул мезгилге ылайык эмес, там туура келе турган күндө. Эми биз өмүр бою жашайбыз, анан эми эгерде бир 5-6 күндө туура эмес тамактанып койсоң, организмибиз кыйналып калат. Ал эми биз болсо кыргыздар эми генибизде да бар экен, ошо саат 12-ден кийин тоюп келип, ошо бойдон жатып алабыз. Организмди кыйнап болсо да ошо көндүрөбүз, бирок көндүргөн менен анын натыйжасы бир күн чыгат. Бир күн чыгат да, ошондуктан ошо ал туура эмес тамактану. Бирок айтсак айтпасак деле бул салтка көнүп калган, биздин салт болуп калды. Организм кандайдыр бир немеде даражада ошого көнүп калды. Бирок көнүп калды деп эле антип жей берсек дагы болбойт. Эгерде колубузда мүмкүнчүлүк болсо, организмге жардам беришибиз керек. Аны жебесең уйкуң келбейт да. Туура, ачка эч качан уйку келбейт. Уйку келбейт, эми бирок кандай болсо дагы, эгерде биздин ата бабаларыбыз ушундай болуп жашаган, андан бизге ушул салттар калды. Бирок ата бабаларыбыз жашаган шарттар таптакыр башка болчу. Аларда кыймыл аракет көп болчу. Аларда эми экология аябай таза болчу. Эч кандай бир химия деген, органика деген дагы алар билген эмес да биздин ата бабалар. Ошон үчүн канча жесең дагы биздин да организмибиз тирүү болгон үчүн өзүн өзү переработка кылып туруп, керегин керек кылып, керек эмесин сыртка чыгарчу. Эң туура айтасыз, сөзүңүз кыгыздырма, биз кечээ Кырчында жүрдүк, мына көчмөндөр оюнунда. Абанын тазалыгынан биз ошол жерде байкадык да, улам жейсиң, улам эле баягы абанын тазалыгынан сиңип кетет деген. Туура ошондой да, эми ошондой нерсе айрыкча мындай шаарда мегаполистерде жок болуп атат да, ошон үчүн организмди биз да бир аз аяшыбыз керек да, жардам беришибиз керек. Баягы кирген организм баягы шлак деп коюшат көп эле. Организмде шлакты коюп кетпей, аны тазалашым керек, печень тазалашым керек, почка тазалашым керек деп, ал таптакыр туура эмес. Вообще эле ал сөз болуш керек эмес. Медицинада шлак деген сөздү чыгарып салыш керек да, андай болбойт. Эми бирок токсин баягы уулуу заттар, эгерде биз мына кечээ эле биз тойго бардык, ошондой күндө эле тойго бара берсең, бара берсең, бирок анын чарасын көрбөсөң, өзүбүз шаарда жашасак, баягы токсиндер каяка кетет? Организмде чарчайт да, ошону чыгара албайт. Бирок ошондо тазалаганда дагы кандай мына жеңилдетүү күн деп атасыңар. Жок дегенде бир жумада бир жолу өзүбүздүн колубузда эле болгон өсүмдүктөр менен жеңилдетип койсок болот. Ошолор күнү тамакты эле жей бересиң, бирок ошол кошумча ошо мен кийин айтып кете турган өсүмдүктөрдү колдонуп койсо эч кандай зыяны жок да. Кандай рецепттерди сунуштайсыз? Анда биздин кошумча баягы столдун үстүндө атайын даярдап койдук эле, көргөзүп берет окшойбузбу? Көргөзүп берели. Кошумча дагы дегенде, Анархан эжебизге дагы бир суроо бар да. Мисалы үчүн азыр жашылча жемиштер дегенде деле бизде түшүнүк бар базарда, өзүбүздөн өндүрүлгөн анан Кытайдан келген алма мисалы үчүн да, ушундай ошолордун сапаты жагынан же витамини бардыгы бирдей болобу, кандай болот ушу колдонууда? Абдан жакшы суроо болду, абдан жакшы суроо болду. Бир эле жашылча жемиш эмес, мына жерде келген мына күрүч, мына ит мурун, жыпармочок, ал эмес сарымсак. Кытайлардыкы менен биздикинен айырмасы асман менен жердей. Себеби алардыкы генно модификационный деп коет, эми кыргызча модификация деген кандай болуп которулат экен, кыргыз тил болсо да ошо сөздү билбейбиз. Бирок аларды баягы пайдалуу нерселердин бүт бардыгын өлтүрүп койгон. Эмне үчүн? Баягы курт кумурткасын, баягы курт алмалар барбы бизде? Биз ошону табиятта ошону жакшы жешибиз керек. Алар ошо курттарын жоготобуз. Сактоо заманы эми 8 ай эле алманыкы. Алар 2 жыл 3 жылга жасайбыз деп сырткы кагуунан бери ошо химиялык заттар менен өлтүрүп койгондо анын эч кандай пайдасы жок. Жегендердин пайдасынан зыяны көбүрөөк, себеби анын толугу менен организмге чыкпай калат. Курттар билет экен да, кандай курттар билет? Ооба, курттар билет, курттар билет. Курттар түшкөн алманы коркпостон жесеңер болот. Атүгүл Кытайлар кандай алма туш келип калса ошо курту менен чогуу эле жеп кой. Ууланган тиги ууланган затка деле чымын чиркей конбойт турбайбы мисалы үчүн? Конбойт, синтетикага конбойт, эч бир чымынага жолобойт. Сезүү органдары жакшы өрчүгөндө. Мына эми өзүбүз эле колубуздан келген, кандай кылып өзүбүздүн организмди өзүбүз тазалап алсак болот? Кадимки эле мына күрүч, мен өзүм түштүктөн болгон үчүн илгери мисалы үчүн ата бабаларыбыз алардын билим менен эч кандай иши, илим менен эч кандай иши жок болчу. Бирок кичине бир туура эмес тамак жеп калып, кичине ууланып калып, ичи көп ушундай болуп калып, кусуп же ич өтүп калган болсо дароо эле күрүчтү алып, бизде корду деген тамак бар,
Кадим киле гурушту муздак суга жу, ана ген ана кадим киле или пишрип, ошол суга үстүндө көбүн сөзсүз алып салыш керек, ана ошо айран канчалык кычкыл болсо ошончолук жакшы. Кычкыл айранды аралаштырып эле ошо корду, гүрүчкө. Ошону эле жечү, ал эмне деп түшүндүрсөк болот. Эми азыр илимий жол менен аны аныкталды. Бул гүрүч деген өзүнчө эле бир абсорбент экен. Бул уунун бүт бардыгын 12-50 чейи келгенден кийин уунун бар бүт бардыгын баягы жабыштырып, өзүн алып туруп, ошону менен сыртка чыгарат экен. Бул биринчи. Экинчи буну пайдалуу жагы, эми бул гүрүч дегенде дагы силер айтып кеткендей, баягы Кытайдын гүрүчүн албаш керек. Баягы прозрачный болуп, тунук болуп турган гүрүчтөн качкыла. Мындай тунук эмес, сырткы кабымда кармасаар, одуракай, кичине колуңар булганып калат. Ошол гүрүч жакшы, ошону жеш керек. Эми мында эч убакыт глютен жок, глютен деген жок. Глютен башка эми дан азыктардын бүт бардында эле бар, күрүчтө жок. Ошон үчүн жана силер сурап атпайсыңар. Кореяда кыздар эмне мындай арык чырай болушат. Алардын наны дагы күрүч, жеген тамагы дагы күрүч, салаты дагы күрүч. Туз да кошпойт, туз да кошпойт. Туз нанды да тузсуз жасайт. Ошондой. Эми бунун ичинде эттин ордуна да алар күрүч жейт. Эмнеге дегенде алар да жакшы билет экен, бунун составында белок дагы бар. Белок менен сорбент катары бир эле заматта силер өзүңөрдү өзүңөр эт менен камсыздагандай эле болосуңар. Эңчи жагынан баягы сорбент бүт барын организм чыгарып салат. Эттей ушунчалык кубат береби? Берет. Токтук кармайт, токтук кармайт, токтук кармайт. Күрүч жеш керек. Экинчи эми бардыгы эле билет бөрү карагат деп коет, барбарис деп коет, барбарис. Эми буну деле мен бул алып келгендерим баарын тамакашка эле колдоно турган нерселерди алып келдим. Бая барып издебесиңер, бирдеме үйдүн ичинде эле ар бир кожойкондун ичинде бар. Эми буну болсо пловго окшошсуңарбы, кандай тамакка болсо деле кошсо болот. Бунун эң пайдалуу нерсеси, эми эгерде бул күрүчтө глютен жок болуп анан абсорбент бар болгон болсо, бул барбариста берберин деген бир биологиялык активдүү зат, алкалоид бар. Ал болсо боордогу өт чыгарган жолдордун өтүн өзүн сууландырып, ошондо сыртка чыгарып өт чыгаруучу зат бар, сийдик чыгаруучу зара чыгаруучу зат бар. Ошондуктан бул андан тышкары толтура витамин группа Б деп коет, ал мээ кан тамырларын кеңейтип, мээнин иштешине жакшы жардам берет. Берберин. Анан сырткары эмне, ит мурут болсо баардыгыбыз билебиз эмне. Муну эми азыркы учурда эми эле бышып келаткан бул тазасы. Кое туруңуз, барбарис дедиңиз э? Ит мурун э? Бөрү карагатты кандай колдонуш керек дедиңиз? Тамакка эле кошуп коюш керек. Тамакка эле кошуп коюш керек. Андан кийин кандай кылып демдеши, мен бүт баарын чогуу айтып берейин. Бөрү карагатты жалбырагында жечүбүз. Жалбырагында жесе болот, кабыгында жесе болот, тамырында жесе болот. Бул турушу менен эле ушундай дарылуу да. Илгери бул 1 килограмм барбарис биздикилер билбей жүргөн учурда Индия менен Индокитайда 1 килограмм барбариске 1 килограмм алтын алыш экен. Ушунчалык баалуу болгон. Эми азыр биз муну изилдегенден кийин дагы буга көбүрө көңүл бурушубуз керек эле, бирок колдо бар алтын баркы жок болуп атат. Ит мурунду болсо кайсыл өсүмдүк болсо дагы ошого кошуп чай демден булуп иче бериш керек. Эмне үчүн? Себеби мунун химиялык составында эң көп болгон витамин С. Витамин С менен витамин П дейт. Витамин С менен витамин П биринчиден бул кан тамырлар, эми кан тамыр жок жерибиз жок да, органдардын бүт баарында кан тамыр бар. Кан тамырлар тазаланса организм бүт баарда тазаланат. Ошо витамин П менен витамин С сырткы кабыктарын бекемдеп, ичиндеги бул жаман холестерин деп коебуз, ошо холестерин сыртка чыгарганга жардам берет. Уруктары мындай түктөрүн алып салып туруп кайнатыш керекпи? Эми аны албаса дагы жакшы. Ошону менен эле кайнатып анан кийин сүзүп туруп ичкенде анын эч кандай зыяны жок. Бирок эгерде ичигере кирип кетсе деле ал зыяны жок, пайдасы болот. Витаминдин депосу, витаминдин склады деп койсок болот да. Эми муну деле биздин ата бабаларыбыз колдонуп келген, бирок азыр жаштар сиздер жакшы билбей калат. Чайдын арасында жипармончук, жипармончук деп коет, гвоздика деп орусча айтат. Бул болсо бийик өзү 10-12 метрге жеткен чоң эле бир дарак, ошонун дарактын гүлдөрүнүн бүчүрү гүл ачыла элек убагында алынат. Бул эмне менен пайдалуу? Муну деле ошо чайга коюп демдеп ичсе болот, же болбосо суюк тамактарга, коюу тамактарга. Үйдө торт жасай турган болсоңуздар, мына бир эң бир чоң торт даярдалып атат дейсиңер, ошо торттор мунсуз болбойт, сөзсүз буну кошулат. Ошондо буну евгенол деген биологиялык активдүү зат бар. Евгенол болсо ушул эч бир нерсе жетпеген капиллярлар, баягы кыл тамырлар деп коет. Кыл тамырлар эң көп мээде болот жана эркек органдарында көп. Ошон үчүн ошол органдар жабыркаса, же болбосо ошолорду жакшылатып ишин түздөгөн киши ошону ичсе болот. Эми бул эми чет мамлекеттен келген, бул бизде өспөйт. Бул деле корица деп коет, коричневое дерево деп.
Эм бүгүн мен тамакка кошобуз, торт пирожнорго кошобуз. Бирок айтып кете турган нерсе бул порошок түрүндө да салат, эми азыр алдамчылар көбөйүп калбады. Башка нерселер кошпойду. Ошон үчүн силер ушу палочка түрүндө эле алып, эми буну колдонуш эң эле оңой. Мына бир эле палочка, мына мынды азыр кайнак суу, ушу кайнак сууга демдеп эле кадимки чайды салып, чай менен эле демдеп ичересиңер. 2 айга чейин бунун ичинде шамасын бай күндө төгүп саласыңар. А бирок палочкасы өзү кала берет. 2 айга чейин өзүн таасирин. Бунун составында да евгенол бар. Эми калгандарды өз кандай кылып колдонобуз? Мен сарымсакты билесиңер. Организм тазалаш үчүн, айрыкча муундар тазалаш үчүн, эбо паразиттерге абдан жакшы нерсе. Мына бул биздин чеснок, бул кытайдык эмес. Өзүмдө көркү жакшы болбогон мен, бирок өзүбүздүн колубуздан чыккан. Күндө 1-2 тиштен тамак менен кошуп эле жеп койсо болот. Эми калгандарын болсо, мына эми бул корицаны чайнекке салып койдук. Калгандары мына бир эле чай кашык, ар биринен бир эле чай кашык. Аралаштырса деле эч нерсе болбойт. Аралашса дагы бул аралашмай бир бирине жардам гана берет. Кан басымды жогорулатып түшүрүп жибербейби? Кан басымга адаптаген деп коет. Эгерде жогору болсо түшүрөт, эгерде ылдый болсо жогортот, жогорулатат. Ошон үчүн адаптаген деп коет буну. Мына ушул аралашма, эми бунун үстүнө кадимкидей эле ит мурунду кошуп атабыз. Муну эмне дедиңиз? Гүлдүн гвоздика, бунун коштук. Гвоздика, ооба. Гвоздика жипармончок. Кыргызча жипармончок. Илгери мончокко окшоп жипке тизип, аны кичинекей балдардын бешигине байлап койчу. Кыздар өзүнө билерик жасап алчу. Ошону жипар илгери мындай азыркыда французский духлер жок болчу. Ошондо жакшы таап көрүшү. Айтсаңыз, Надирже, бурекел даяр болгондо күнүгө канча маал ичиш керек? Ушул бир стаканды бир күндө ичип болсо бир күнгө бир стакан жетет. Биз эгер ашыгып чайга ордуна колдонсок кызыгып кетсек. Кызыгып кетсек. Бир күндө бир стакан ичсеңер болот, бирок ичип атканда бир гана неме урта ичиш керек. Бир ичкенде эле бир стаканды ичип жиберсе болбойт. Мисалы үчүн кыргызда айтат эмеспи, ооз айымдын эмне күйөөсүнүн жакасы жок, өтүкчүнүн такасы жок деп. Сиз өзүңүз күнүмдүк турмушта колдоносуңбу эже анаркынча? Мен колдонуп жүргөн эле нерселерди бул. Силер деле колдоносуңар, билбейсиңер колдонгонуңарды. Колдоносуңар, бунун баардыгын эле колдоносуңар. Эми бул рецептти сиз айткандай баягы аптекадан, дарыканадан сатып алсак болотпу? Атайын чөп саткан жерлер бар э базарларда. Мисалы үчүн эми дарыканада чөптөрдү. Мисалы үчүн жипармончоктун даанын каяктан алышты мен билбейм. Бул биздин үйдүн алдында өсөт. Бул деле базарда бар. Бул деле базарда бар. Баардык ушулардан алган, баардыгы биз тамак аш алган жерде сатылат. Бүт баардыгы бар. Эч кандай жеңилдетилген жок. Эң сонун эжеке, сизге да ден соолук каалайбыз. Элге да мына ден соолук каалап, эртең менен жакшы бир маек, жакшы кеңеш бергениңизге ыраазычылык билдирелим.